Анда кунуктер болчу. Бүгүн эртең мененки саат 7:00 чамасында баш калабыздагы Чүй Манас проспектисинин кесилишине жайгашкан жер алдындагы өтмөктөн өрт чыкты. Айтпай келген тилсиз жоонун келип чыгышына электр зымдары өтө ысып кеткендиги себеп болгон деген божомолдор бар. Өрт кырсыгы болгон жерде 2 канцелярдык товар саткан күрөөгана жана 1 компьютердик кызматты көрсөткөн контейнер толугу менен күйүп кеткен. Балдар сообщение түшкөн маалда эле, маалымат келип түшкөн маалда эле чыгып бул жерге бир где-то 5-7 мүнөттүн аралыгында келип башты. Бул жерде 2 отделение иштеди, 2 пожарная машина чыкты, автоцистерна менен 8 кызматкер иштеди. Азыр лаборатория чакырдык, экспертный лаборатория. Ошолор келет да тактыктап, берде пожардын расследованиясын жүргүзөт. Буга чейин өрткө каршы алдын ала иш-чаралар көрүлүп, текшерүүлөр болду беле деген суроо менен кайрылганыбызда төмөндөгүдөй жооп алдык. Алдын ала чара көрүлгөн себеби деген азыр экология технический инспекция деген бар. Бир правительство Кыргызской Республики. Ошолордун азыр баягы мойнуна жүктөлгөн. Анан качан текшерилген, качан текшерилген, кандай чара колдонгон бизге белгисиз. Бул жер өтмөк өткөн жылдын август айында оңдоо түзөөдөн өтүп сатуучулардын колуна тапшырылган. Дүйшөнбек мырза мына ошондон тарта 2 контейнерин сатуучуларга ижарага берип иштетип келген. Бул эми деген кыргыздар айтмакчы тили жок жоодо от менен сууга деген эч качан эме кылып бере албайбыз. Биздин өзүбүздүн профсоюз бар, андайлар бар, өзүбүз эметип чечишебиз, муну дагы көрүшөбүз, сүйлөшөбүз. Арендага берген ошолордун немелери жабыркады, эми буларды биз өзүбүзчө чечишебиз. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери жана күйүп кеткен буюм тайымдардын жалпы материалдык чыгымдары такталууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын билдирүүсүнө караганда өткөн суткада эле Кыргызстан боюнча 12 өрт кырсыгы катталган. Бишкекте 5, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 1, Ысык Көл облусунда 2. Өрттүн көпчүлүгү электр өчүргүчтөрүнүн чыңалуусунан келип чыккан.